жер тилкелерге берилген кызыл жана жашыл китептерди жоюу пландалып жатканы, жер ресурстары, кадастр, геодезия жана картография боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Асылбек Сатыбалдыев парламенттин комитетинде билдирди. Бул китептердин ордуна кадастрдык план киргизүү мерчемдеп жатат. Кызыл жана жашыл китептердин ордуна кадастрдык план берүүнүн айырмасы эмнеде? Кадастр планында QR-код болуп, жер тилке тууралуу бардык маалыматтар камтылат. Ошол QR-коду менен жердин аянтын, түрүн, категориясын, башка маалыматтарды көрсө болот. Себеби учурда кызыл китептерди жасалмалашып, коррупциялык көрүнүштөр көп кездешүүдө. Анын үстүндө андай китептерди даярдоого чыгым дагы көп сарпталууда. Айтмакчы, жер кодексин колдонууга киргизүү жана айрым мыйзам актыларын күчүн жоготту деп таануу жөнүндө мыйзам долбоорун жогорку кеңештин комитет жыйыны биринчи окууда карады.